Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ömür bayanı. Kırgızçağa oturgon Ernest Kıyas. 6-cı seriya. Müslümanlar cuma gündü mayram katarı görüşöt. Bul günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sarılıp durup denesin toluğu menen juunup, anan dene boyuna jıpar jıttardı sep, cuma gün aptadagı gündördün en paydalısı dep gübüröndü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ким бул күнү таза дарат алып, анан мечитке басып келип, имамды угуп олтурса, эки жума намазынын аралыгындагы күнөөлөрүнүн бардыгы кечирилет делинет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жума күндүн баркын мына ушундайча белгилеген. Жума күндүн кандай кадырлуу экендигин ал мечитке келген адамдарга дагы айткан. Жума күнү мечиттин эшиктерине периштелер учуп келет. Алар мечитке келген ар бир момун мусулмандын эсебин алып турат. Биринчи болуп мечитке келгендер төөнү курбандыкка чалгандай сооп алышат. Ал эми мечитке андан кийинки келгендер бир бүтүн койду курбанчылыкка чалгандай соопко ээ болушат. Ал эми таза таарат алып мечитке карай эң акыркы келгендер тоокту курбандыкка чалганчалык соопко эгедер болушат. Андан дагы эң акыркы болуп мечитке жетип келгендер бир даана жумуртканы курбанчылыкка чалгандай соопко ээ болушат. İmam meçitte minbarga çıkıp özünün hutbasın baştaganda periştelir esep kitebin jabışat. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den cuma gün turalı ınday sözlerdü ukkanda meçitke gelgen momundar cuma günge ötü mani verişken. Alar bul jağınan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ülgü alışkan. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'day olup taptaza darat alışkan, taptaza giyim derdi giyişken. Дене бойлоруна жыпар жыттарды севишип, кедей кембагалдарга жардам берип кубантышкан. Жума күндүн, жума намаздын өзгөчөлүгү мына ушундайча баса белгиленип, анын маанилүүлүгү мусулмандардан мусулмандарга таратылган. Ошол күндөн ушул күнгө чейин жума күн мусулмандар үчүн майрам күн катары кубануу менен белгиленип жүрөт. Medina'dagı tolkundu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Yasrib'ke göçüp gelgenine 2 yıl bolup kalgan. Medina'nın turgundarı ötü tınsızdanıp jatışkan. Antkeni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga Allah subhanahu ve ta'ala tarafından tömündögüdöy ayancı verilgen ele. Silerden murunkularga parz kılınganday ele, orozo tutu silerge da parz kılındı. Balkim takva ıymandu bolorsunar. Iyık Kur'an 2. sürü 183. ayat. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan gelgen bulga vardı, musulman momundarga jaryalaydı. Bardık momun musulmandar kuvana tolkuştu. Mından arı Ramazan ayında orozo tutu parz kılıngan ele. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алгач орозо тутууга ниет кылуу керектигин момун мусулмандарга түшүндүрдү. Анан таң атарга чейин туруу керектигин, жерге жарык киргенге чейин оозду бекитүү туура болорун түшүндүрдү. Андан кийин Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям момун мусулмандарга орозо айы ичинде эмне кылууга болорун, эмне кылуудан сактануу керектигин кенен баяндап берди. Мединалык мусулмандар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын айткандарын бүт кунт коюп угушуп, калааны орозо айынын бейпил деми аралады. Так мына ушул айда ыйык Куран түшүрүлгөн. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям орозо айын Курандын айы деп атаган. Куран китебинен окулган бир тамга башка айларда 10 соп алып келе турган болсо, орозо айында окулган Курандагы бир тамга үчүн 30 миң сооп жазылат. Орозо айы мусулмандарга көрүнбөгөн, билинбеген мүмкүнчүлүктөрдү тартуулап атты. Бул айда мусулмандардын көпчүлүгү Куран окуп атты. Ар бир үйдөн Куран окуган үндөр чыгып турду. Жергиликтүү эл Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын баскан турганына дагы көз салып жүрүштү. Алар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын баскан турганынан үлгү алып атышты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын ар бир сөзүнө маани берилип, ар бир кыймыл аракетин туурап жатышты. Пайгамбар конок күткөндү, мейман тоскондо жакшы көрөр эле. Конок мейман үйгө береке алып келерин, а үй бүлө мүчөлөрүнө жакшылыктарды алып келерин айтчу. Ачкаларды тоюндуруу,
muhtaçlarga qol sunuu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den en süygün amaldarınan ele. Orozu ayında Müslümanlar qonoqton qonoq çakırıp soğup tordu izdep atıştı. Ar bir üybülü oroz ayında görük meyman çakırıp kaluğa aşıkıştı. Orozu tutunun maksatı aşka buluda emes. Orozu tutkan adam özün özü karmap, jaman oylordon alıs bolup, jaman iş hareketlerde kılbo gerektigin aytçu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer aranardan biri ekinçinerge açuğar gelse, anda içinen men orozu karmap atam dep aytsın dep keneş berer ele Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Orozu karmoo degendik bul sabırdu bolobilüü degendik. Orozonun tüpkü manisi dagı mına ушул sabırduulukta. Orozodo adam jaman oy niyetlerden alıs bolup, koomго пайдалуу сооптуу иштерди жасоого ашыгышы керек. Мындайча айтканда, орозо тутуунун максаты аны тутуп аткан адам Аллахтын астында өзүнүн алсыздыгын, ага муктаждыгын моюнга алуусу кажет. Мындайча айтканда, орозо тутуу ааламдардын чыныгы кожоюнун бар экендигин моюнга алуу. Ооз ачарда Аллахтын уруксатын күтүп, анын уруксаты менен оозду ачуу. Орозо кармаган адамдарга Аллах субханаху ва тааля чексиз мүмкүнчүлүктөрдү сыйлыктарды берет. Ошентип Мединалыктар орозу айында чексиз кубанышта жүрүштү. Казыначынын даны. Рамазандын алгачкы күндөрү өтүп атты. Ар бир үйбүлөдө өзүнчө бир керемет сезимдер бар эле. Өмүрүндө алгачкы болуп орозу кармаган балакайлар күүгүмдүн киришин зарыга күтүп, ооз ачар малды өтө бир кубанычтуулук менен эңсей башташты. Анткени дасторконго коюлган кара нан жөнөкөй эле суудагы өтө бир даамдуу сезилип атты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын алгачкы шакирттери Суффадагы окуучулар эле. Ал окуучулар өздөрүн толугу менен илим билимге арнаган. Ар бири Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдан илим үйрөнүп алайын деп ашыгып турчу. Алардын ар бири ачка болсом дагы, чаңкасам дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын билим нуруна чайынсам болду деп эсептечү. Ал окуучулар деле ороз айында башкалардай болуп орозо кармашты. Эртелегеч орозо кармаган байкуштар кээ күндөрү ооз ачарда эч бир даам таба албай калышчу. Атүгүл бир жолу алар эки күн катары менен орозону жерге бир бүдүр наны жок тутушат. Атүгүл ачкалыктан курсактары кабышып да калды. Бирок анысын эч кимге билдирбей, эч кимге даттанышкан да жок. Акыры чыдабастан өздөрүнүн ачка акыбалдары тууралуу Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламга маалымдашат. Окуучулардын бул акыбалын угуп, үйүнөн жерге азыгап келип берейин десе дагы, үйүндө дагы бир бүдүр нан жок калган болот. Анча мынча калган азыктар, нандар жакырларга, муктаждарга таратылып берилген эле. Мына ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам Суффадагы окуучулардын баарын жыйнап, алардын астында мындайча дуа кылды. О Аллах, өзүңдүн мээримдүүлүк, боорукерлик казынаңдан бизге ырыскы берүүңдү тилейбиз. Бир жалгыз өзүң гана бизге ырыскы берүүчүсүң. Сенден башка эч ким бизге ырыскы бере албайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам дуа кылып жатканда, артынан окуучулар улам-улам амин деп жатышты. Дуа кылынып бүтөр менен аңгыча эшик кагылып калды. Ким экен деп эшикти ачса, бир бейтааныш киши кирип калат. Колунда болсо куурулган койдун эттери жана нан бар экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын дуасын кабыл алган Аллах субханаху ва таала ушинтип Суффанын окуучуларына ырыскы жиберди. Суффанын окуучулары дасторкондогу даамдарды тамшана жеп атканда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам аларды карап мындай деди: "Биз Аллахтан чындап дуа кылып сурандык эле. Мынакей Аллах бизге момундай ырыскыларды берди. Аллах субханаху ва тааланын казынасы биз үчүн өтө сырдуу. Акыйкатта бизге насип этилген бул ырыскы Аллах субханаху ва тааланын казынасындагы бир арзыбаган бир дандын күкүмүндөй эле нерсе", деди. Мединадагы майрам. Мединанын көчөлөрүндө майрам өкүм сүрдү. Адамдардын баары кубанычтуу маан айда эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам эрте менен туруп, даарат алып, таза кийимдерин кийип, адаттагыдай эле дене боюна жыпар жыттарды сээп, анан мечитти көздөй майрамдык намазды окууга бет алды.
Пайгамбарды кадырлаган, урматтаган момун мусулмандардын баары мечиттин ичинде топтолуп калышкан эле. Бардыгы чогулуп, чын көңүлдөн намаз окушту, чын пейилден дуа кылышты. Ушул айт намаз күндөрүнө жеткирген үчүн Аллах субханаху ва таалага ыраазычылык билдиришти. Көптөгөн момун мусулмандардын астында Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям күлүмсүрүп, жүзүндө нур жарыкып турду. Ал дайым эле адамдарга жылмайып жүргөндү адат кылчу. Айт намаз бүткөн соң Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям адамдарды кубана карап, чын көңүлүнөн кучактап жатты. Ар бир уруунун адамдар үчүн жүрөгүнөн чыккан жакшы-жакшы каалоолорду айтып жатты. Мечиттен узап чыккандан кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мүрзөгө барып көзү өтүп кеткен адамдар үчүн Куран окуду. Мына ошондон кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Мединада жашаган сахабалардын үйүнө айылчылады. Көчөдө болсо балдар кубана кыйкырып ойноп жүрүштү. Мына ушул айт майрамы күнү балдардын кубанган кыйкырыктарын көрүп Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям күлүмсүрөп атты. Айт майрам күнү майда балдар кубана так секирип ойногонун Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям чындап каалап атты. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айланасындагы адамдарга ким айт майрам күндөрү бала чакасына кам көрө турган болсо, Аллах субханаху ва таала аларды кыямат күнү тозоктон сактайт деген. Негизи эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям балдарды ойнотконду жакшы көрчү. Балдарга атайын убакыт бөлгөндү жактырчу. Өзүнүн жакын тууган тышкандарына дагы ушундай болгула деп кеңеш берчү. Ата энелер өзүнүн бала чакасын көрүрөөк ойнотсун. Баланын жыты бейиштин жыты дечү Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Балдарды кучактай көтөрүп, силер менин көзүмдүн карегесиңер деп айтаар эле. Баланы ар жолу өпкөн сайын бейиштеги 500 жылдык өмүрдү белек аласыңар дечү. Балдарды өпкүлө, кучактап көтөргүлө деп ата энелерге кеңешим берчү. Ата энелер Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын айтканын кылып, ошондуктан айт майрам күндөрү балдар өзгөчө жыргашаар эле. Балдар ар кандай түстүү көркөм көйнөктөрдү кийип алышып, кубана кыйкырып, ары бери чуркап жүрө беришчү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аларды карап, күлүмсүрөй өзүн бактылуу сезер эле. Балдар бактылуу болсо, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям да өзүн бактылуу сезчү. Жакырларга жардам. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бүтүндөй адамзат үчүн дайыма үлгү болуп келген. Ал өтө айкөл киши эле. Колундагы бар нерсесинин баарын жакырларга, гарып мискиндерге таратчу. Адамдарга жардам берүүнү өтө жакшы көрчү. Байлык топтоюн, мүлк жыйнайын дечү эмес. Ар убак жакырлар, кедейлер жөнүндө ойлоп, аларга дайыма жардам берер эле. Ошол эле учурда ал доордо байлыгына эсеп жеткисиз адамдар болор эле. Так ошондой бай адамдардын жан жакасында курсагы ач, жерге наны жок кедей адамдар көп кездешер эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям коомдогу мына ушул теңсиздикти жоюуга аракет кылчу. Мына ушул жолду кантип чечүү боюнча Аллах субханаху ва таала өз периштеси аркылуу Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга аян жиберет. Аллах субханаху ва тааланын Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга жиберген вахий кабары боюнча мындан ары ар бир бай адам өзүнүн байлыгынан 40дан бир үлүшүн кедейген балдарга зекет катары бериш керек болгон. Маселен, 40 кумара алтыны бар бай адам анын бир кумара алтынын кедей кембагал адамга берүүгө тийиш эле. 40 төөсү бар адам бир төөсүн кедейге бериши керек. Ал эми 40 кою бар адам анын арасынан бир коюн кедей кембагал адамга берүүгө тийиш. Ошонун сыңары 40 үйү бар адам бир үйүн кедей кембагал менен бөлүшүүсү кажет. Айтор бай бардар турган адамдар байлыгынын 40дан бир бөлүгүн кедей кембагалдар менен бөлүшүп, Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн сооптордо эгедер болушу керек эле. Бул кайрымдуу мамилени зекет деп аташат. Ошентип Аллах Субханаху ва Таала кедей кембагалдардын укугун мына ушундайча коргоону буйурду. Бул кайрылуу бай адамдарды берешен болууга чакырган. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллахтын буйругун эркин элге мына ушундайча жеткирген. А момун мусулмандар болсо бул буйруктун аткарылышын эч бир кечеңдетишкен жок. Зекет жана садака бай адамдардын кедейлердин астындагы милдети. Демек, кедейлерден байларда акысы бар деген сөз. Мына ошондуктан ислам дининде өз байлыгынан кедейлерге зекет бербөө оор күнөө катары саналат.
Müslümanlar arasındagı bay bardar adamlar zeket menen sadakanın Allah Subhanahu Taala menen tüzdön tüz baylanışı bar ekendigin bilişip, kim Allah Subhanahu Taala'nın buyruğun batırak atkarat degenge gelgende öz ara jarışışkan. Baylardın bereşendik boyunca mında jarışının ayınan jakırlar, kedeyken bagaldar öz jaşoo turmuşun oŋoп alışkan. Öz baylıktarınan kedeyken bagaldarga bölüşüüdön baylar kadimkidey ırahat alıp kuwanışkan. Алар ганчалык берешен болгон сайын Аллах субханаху ва таала алардын байлыгына береке берген. Ислам дининин ажайыптуулугу мусулмандардын, момундардын жүрөгүн ого бетер багынтты. Салабанын байлыгы. Салаба ибн аль-Хатиб өтө бир чакыр жашаган, бирок бактылуу мусулман эле. Бирок агишинин өтө бир байысам экен деген ниети болор эле. Gündörün bir gününde al Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e barıp, o Allah'tan elçisi, Allah'tan surançı, almağa baylık versin, dep ötündü. Salaba'nın ötünüşünü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mıntıp cevap verdi. Azap bolsun sağa, o Salaba, özündögü bar bolgon mülktön sopçuluk katarı bölüşü, sendegi jok mülk menen bölüşüdön aldıganca artıgıraq, dep düşündürdü. Salaba, Peygamber'de düşünbe özünün aytkanından qaytkan jok. Allah Subhanahu ve Taala'dan mağa baylık sorap bersen, men ar bir gedeydin öz ülüşün bermek min? Dep köşördü Salaba. O Salaba, sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e okşoş bolgun gelbeybi? Eger men toolordon altındar daryalarday bolup agılışın kalasam, oşondoy bolmok. Dep dağı tüşündürdü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Birok Salaba anı tüşüngüsü gelgen jok. Baştagıday ile özünün aytkandan qaytpay köşörü verdi. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Салаба үчүн мынтип дуа кылды. О Аллах, Салаба үчүн көп байлык жибергин. Көп өтпөстөн Салаба чындап эле байып кетет. Ал Медина каласындагы бай адамдардын бирине айланат. Салабанын малдары, төөлөрү, койлору өтө көбөйөт. Ошол мал салынын баарын жайыттарга айдап, убактысынын көбүн ошолор менен өткөрчү. Мурда намаздарын эч калтырбай окуп жүрчү Салаба Байлыгы көбөйгөндөн кийин намаздарын калтыра баштайт. Байлыгы көбөйүп, иштери илгерлеген сайын Салаба атүгүл жума намаздарды дагы калтыра баштайт. Күндөрдүн бир күнүндө намаздарга Салабанын келбей калгандыгын байкаган Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Салабага эмне болду, эмне үчүн ал көрүнбөй калды деп сурайт. Намазга келген момун мусулмандардын арасынан анын иштери илгерлеп байый баштады. Эми анын намаз окуганга убактысы болбой калды деген жоопту угат. Пайгамбар Салаба үчүн Аллахтан байлык бер деп суранганына өкүндү. Салабанын бейиштин сыйлыктарынан кур калышынан каалаган жок. Ал Салабанын мурдагыдай эле намазды бекем туткан такыба адам болушун каалады. Эки адамды Салабага жөнөтүп, жок дегенде ал зекетти төлөөсүн аманат кылып айттырды. О Салабаң түшкүр десе, ал ошентип зекетти төлөөдөн дагы баш тартат. Пайгамбардын жөнөткөн эки адамы келип, пайгамбарга бул туурасында айтышат. Пайгамбар көп көчөйүн ойлонуп кайгырып отурдагы мындай сөздөрдү айтты. Салабага азап болсун. Салабага азап болсун деп өкүндү ал. Эки достун түгөнгүс бакыты. Мединада эки дос жашачу. Исымдары Абдуллах жана Абудар дейли. Эко бир-бирин урматтаган өтө ынактардан эле. Бирок бир маселеде эко дайыма бир-бирине карама-каршы болчу. Абдуллах Аллах Таалага сыйынса, Абудар да идолдорго табынчу. Досунун идолдорго табынганына Абдуллах өтө-өтө өкүнүп жүрчү. Абудар да досум туура эмес жолдон четтеп, туура жолго түшсө экен деген тилеги бар эле. Абдуллах күндөрдүн бир күнүндө колуна балта алып, досунукуна бет алат. Абудар да өз үйүндө жок эле. Ошондо Абдуллах балта менен анын үйүндөгү идолдордун баарын талкалап бытчытын чыгарат. Абудар да өз үйүнө кайтып келип, үйүнүн ичиндеги идолдордун бүт баарын талкаланганын көрүп, өзүн ичинен мындай дейт. Ой тобо, бул идолдор чынында эле кудай болгон болушса, анда өзүн өзү коргой алышат эле го. Өздөрүнүн күчүн көрсөтөт эле го. Азыр мен эмнени көрүп турам? Алар өздөрүн өздөрү коргой албаптыр го. Деп мына ушинтип Абудар да ичинен миң ойлонуп, миң толгонот. Абудар да үйүндөгү болуп өткөн окуяны көпкө чейин ойлонуп, аны таразалап, акыры өзүнүн досу сыйынып аткан жалгыз бир Аллахка, жалгыз бир жаратканга сыйынууну чечет.
чыныгы күчтүн башаты булагы бул Аллах субханаху тааля. Дээринде мына ушул нерсени түшүнүп Абу Дарда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламга чуркап барат. Мына так ушул учурда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын жанында досу Абдуллах турган эле. Алыстан эле досу Абу Дарданын келатканын көрө коюп, "О Аллахтын элчиси, Абу Дарда бизге сүйүнчүлөгөнү келатат" деп кыйкырып жиберет. Анда пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам жылмайып, "Абу Дарда мусулман болгусу келатыптыр. Аллах мага ушундай кабар берди" деп күлүм сүрөдү. Пайгамбардын айтканына Абдуллах өтө кубанды. Анткени ал досу Абу Дарданын мусулман болушун өтө көп каалап дуа кылды эле да. Абу Дарда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламга жакын келип салам берди. Андан соң ал Аллахка күбө келтирип шахадат келимесин айтты. Эми Абу Дардадагы досу Абдуллахка окшоп, Мухаммад саллаллаху алейхи ва салам менен тыгыз байланышта болот. Абу Дарда жүзүн досу Абдуллах жака буруп, ага ыраазы болгондой, чын пейилден рахмат айткандай күлүмсүрөй карады. Тең бөлүнгөн эки алмадай Фатима жана Али. Фатима пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын кичүү кызы эле. Сүйлөгөнү, баскан турганы кылык жоругу пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын өзүндөй эле. Бул кичинекей кыздын чынчыл, акыйкатчыл мүнөзү бар эле. Өтө бир беришин, ыйбалыгы ченде жок кыз болчу. Бул кичүү кызын пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам өтө жакшы көрчү. Фатима үйгө кирип келгенде пайгамбар ордунан тура калып аны кучактап өөп, "Кел, могул жерге олтуралы" деп чын дилден чыккан саламын айтат. Кызына өтө бир урмат, сый менен мамиле кылып, аны бейиштеги өр кыздардан бетер кастарлап сыйлап турчу. "Адамдардын арасындагы өр кызым менин" деп эркелетип турар эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам. "Мен кызымдын чачтарындагы жыпар жытты искеген сайын кызымдан бейиште жашаган адамдын сыпатын көрүп турам" деп кубанар эле Аллахтын элчиси. Адамдардын көпчүлүгү пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам менен кудасөөк болууну каалачу. А пайгамбар өзүнүн кызы Фатиманын татыктуу адамга турмушка чыгып, бактылуу болуусун каалап Аллах субханаху ва тааладан дуа кылчу. Фатиманын колун сурап келгендерге ал "Мен Аллах субханаху ва тааладан буйрук күтүп атам" деп жооп берчү. Арадан мезгил өтүп, кызы Фатиманын кимге турмушка чыгаруу туурасында Аллах субханаху ва тааладан кабар келет. Аллах Фатимага өмүрлүк жолдош катары Алини буйурган экен. Алинин аштташкан байлыгы деле жок болгону менен ыйманы өтө бекем эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Алини дагы Фатиманы дагы бирдей жакшы көрчү. Аллах Тааланын экөөнүн бири-бирине жуп экени тууралуу кабары пайгамбарды сүйүндүрдү. Ошентип Али менен Фатима никелешмей болушат. "Кызым, мен сени дүйнөдөгү эң бир татыктуу күйөөгө берип атам" деди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам алдында турган адамдарга кайрылып, "Эгер Аллах Алини жаратпаган болсо, менин кызыма күйөө болоорлук эч бир жан болмок эмес" деди. Мына ошентип сүйүүгө жана бакытка урулган дагы бир үй бүлөлүк уя пайда болду. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бул никеге өтө кубанышты эле. Нур жүздүү неберелер. Ошентип Фатима менен Али алгачкы неберелүү болушат. Аллах аларга уул берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам кызынын үйүнө кубана кирип барып, "Мага уулумду көрсөткүлөчү" дейт. Ымыркайды пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын алдына алып келет. Нур жүздүү бөбөк пайгамбарды карап күлүмсүрөйт. Ымыркайды колуна алып, пайгамбар баланын кулагына азан угузат. Анан бир дана курманы алды дагы оозуна чайнап, анын ширесин ымыркайдын оозуна сүйкөдү. Наристе пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын мээримдүү колунда мемиреп уктап атты. Айтор пайгамбар бөбөктү карап өтө ыраазы болду. "Атын ким койдуңар?" деп сурады ал. "Мен баланын ысымын Харп деп койдум" деди Али. "Харп деген ысым согуш дегенди туюнтат" деп баланын коюлган атына ыраазы эместигин туюнтту. Бул ымыркайдын атын Хасан деп коелу. Хасан көркөн дегенди билдирет, деди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ымыркайдын атасына да энесине да бул ысым жагып, баланын ысымын Хасан деп коюшту. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын кеңеши менен Фатима менен Али баланын төрөлүш урматына кедей кембагалдарга күмүш тыйын таратышты. Наристенин төрөлгөнүнө 7 күн болгондо курбандыкка кой союлду.
Андан кийин баланы сүннөткө олтургузушту. Айтор бала үй-бүлөдө өтө бактылуу күндөрдү өткөрүп жатты. Аңгыча бир жыл өттү. Али менен Фатима дагы бир наристелүү болушту. Аллах Таала аларга уул берди. Экинчи уулуна Хусайн деген ысым беришти. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эки небересин тең жандай жакшы көрчү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллахтан дуа кылып, "О Аллах, мен неберелеримди сүйөмүн. Сен дагы аны сүйгүнүң" деп дуа кылар эле. Неберелерине тез-тез каттап, бетинен сүйүп, кучактап, жакшы көрөр эле. Хасан менен Хусан бу дүйнөдөгү менин эки берметим деп эркелетчү Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Кичинекей балдар дагы пайгамбардын неберелери экенин сезгенде өздөрүн өтө бактылуу туюшчу. Хасан менен Хусан ошентип таятасы менен эң бактылуу күндөрдү өткөрүп жатышты. Хасан менен Хусан эң бактылуу балдар. Тулку боюнда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын каны бар бул эки бала өтө бактылуу балдар эле. Жүздөрү жаркын, ажайып бул эки бала балалыктын таттуу күндөрүн өткөрүп жатты. Алар пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын өзүнүн тарбиясын таалимин алып чоңоюп жатышты. Эки баланын ичинен Хасан таятасына окшоп маңдайы жазы, жүзү дайыма жаркырап турчу. Экөөнү тең бирдей жакшы көргөн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аларга бат-баттан каттап, кучактап, өөп жыттап турар эле. Балдардын жыпар жыттуу аңкыган жыты бейиштин гүлдөрүндөй аңкып турчу. Колу анча көп бошогон менен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям убакыттап неберелерине барып, алар менен чогуу ойноп күлүп, жарпын жазар эле. Эки бала тең таятасын зарыга күтүп, качан ал пайда болгондо жарыша чуркап барып, мойнуна асылып, таятасын оюнга кошо тартып, бардыгы оюндун кызыгына батышчу. Атүгүл таятасы эки бала менен кошо күрөшүп ойноор эле. Эки отураган баланы далысына көтөрүп, агеде жонуна өңөрүп алчу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям балдарды бутуна жаткызып, ал дейлеп уктатар эле. Канчалык ойноп жыргап күлгөн сайын Хасан менен Хусан таятасынын ойнотконуна эч тойчу эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хасанды буттар менен өз бутуна тургузуп, "Кана уулум, эми өйдөгө чыгып көрчү" деп шыктандырчу. Хасан болсо алгач пайгамбардын тизесине чыгып, андан кийин курсагына жабышып, анан кийин пайгамбардын көкүрөгүнө чыгып, өзүнчө эрдемсип калар эле. Аллахтын элчиси небересин бекем кучактап өөп, анан жерге түшүрчү. Хусанды деле так ошентип көтөрүп эркелетер эле. Эки шок бала айрыкча таятасынын куттуу сакалын кармалап ойношчу. Пайгамбар болсо эки баланын тең манжаларынан мээримдүү өпкөндө бул эркелетүү балдарга өзгөчө жагаар эле. Күү учурда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хасан менен Хусанды далысына коюп алып айылды аралачу. Бир курдай Умар аларды көрүп, адамзаттын ичинен эң бир татыктуу инсандын далысында олтуруу силерге буйурганын карачы деп эки балага карап күлүмсүрөй суктанды. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ага жооп кылып, "Албетте, бул экөө тең мен үчүн кандай кымбат" деп жооп берди. Балдарын тарбиялоого анча маани бербеген ата-энелер пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын неберелерине кылган мамилесин көрүп өтө суктанышчу. Аллахтын элчисинин балдарга кылган мамилесин көрүп, балдарына кайдыгер ата-энелер ал мамилесин кое башташты. Балдарга мээрим төгөнү, аларга боорукердик менен мамиле кылууну пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн неберелерине болгон сүйүүсү менен чоң үлгү болуп берди. Бир жолу Аллахтын элчиси өзүнүн неберелери Хасан менен Хусанды өпкүлөп кучактап отурган. Бир маалда эшик кокустан ачылып, үйдүн ичине бир киши кирди. Пайгамбардын өз неберелерине болгон жылуу мамилесин көрүп, ал биресе таң калып, биресе суктанып момундай сөздөрдү айтты. "Менин 10 балам бар. Билсеңиз, мен алардын бирөөсүн дагы өөп кучактаган эмесмин" деди. Аллахтын элчиси бул кишинин аталык мээриминин өтө бир муздактыгына кейип кепчип мындай деди: "Эгер Аллах сенин рухуңдан боорукерликти, мээримдүүлүктү алып салса, мен анда эмне кыла алмак элем?" деди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Бул киши пайгамбардын бул айткандарынан чоң насаат алды. Өз балдарын эркелетүүдөн, кучактоодон, сүйүүдөн Аллахтын чоң сооптору жазыларын бул киши өз акылы менен ойго алып түшүндү. Ушу кезге чейин өз балдарына мээрим төгүп кучактабаганына, өпкүлөп мээрим төкпөгөнүнө өтө өкүндү.
Пайгамбардын эки небереси тең таятасынын мээримин, сүйүүсүн көрүп, андан канаат алып, ыраазы болуп чоңоюп өсүштү. Суу. Хасан менен Хусан өзүнүн таятасы аларды кечке эркелетип ойнотсо дагы, ойноп оюнга күлүп күлкүгө тоюш эмес. Аллахтын элчиси неберелерин такыр кыялбай, аларды каалашынча ойнотуп, эркелетип, качан гана көздөрү сүрлүп уйкуга кеткенде, анан акырын өзүнүн иши менен кетер эле. Кирелиден кечке шаттана, кубана ойногон эки небереси, акыры оюндан чарчап, бирөөсү пайгамбардын көкүрөгүндө, экинчиси пайгамбардын бутунун астына жатып, көчлү уйкуга кетер эле. Ооба, чынында бул эң бактылуу балдар болчу. Анткени Хасан Хусан экөө тең пайгамбардын өзүнүн таалимин, мээримин көрүп өсүштү. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям дагы эки небересинин тең жакшы тарбия көрүп өсүшүн каалады. Куттуу пайгамбар неберелеринин ден соолугуна да кам көрүп, алардын ден соолугунун чың болушун каалап, экөөнү кез-кез күрөштүрөр эле. Ал балдардын бошоң болуп өспөй, сууда чөмүлүшүн, кээде чуркап, кээде ат минип шамдагай болушун каалар эле. Аллахтын элчиси неберелеринин бирин өйдө, бирин төмөн көрчү эмес, экөөнө тең калыс, бирдей мээрим төкчү. Бир күнү пайгамбар адаттагыдай эле неберелерине барып, аларды аябай ойнотуп, оюндан чарчаган экөө адепкисиндей эле пайгамбардын астында өтө чарчап уктап калышат. Бир аз мезгил өткөндөн кийин Хасан көзүн ушалап ойгонуп, суу сурады. Аллахтын элчиси ордунан турду дагы идишке суу куюп, Хасанга сунду. Аңгыча Хусан дагы чукуранып ойгонуп кетти дагы. Ал дагы чаңкаганын айтып, пайгамбардын сунуп турган колунан сууну алмак болду. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сууну Хусанга эмес, Хасанга берди. Муну байкап турган Фатима бери жактан Аллахтын элчисине кайрылып, "Сиз эмне? Хусанга караганда Хасанды жакшы көрөсүзбү?" деп суроо салды. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям калыстыкка, акыйкаттыкка өтө-өтө маани берчү. "Жок," деди пайгамбар Фатимага. Эң биринчи болуп Хасан сууну сураган эле. Мына ошондуктан биринчи болуп мен сууну Хасанга бердим деп жооп берди. Бул мамилеси менен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хасандын биринчи болуп суу сураганына адилеттүүлүк менен мамиле кылып, ал эми Хусанды болсо сабырдуу, чыдамкай болууга, ошону менен бирге улууну, агасын сыйлоого чакырып насаат кылды. Акыйкатта ыймандуу такыба адам өзүнө каалаганды башкага да каалайт деген акылдуу сөзүн айтты пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Карагылачы, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кандай акылдуу болгон? Анын жанында чогуу болгондор кандай гана бактылуу? Уландысы бар. Бизди мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видеого тормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп табанан бизге которуп аткан акчалардын жардам менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары Telegram каналыбыз дагы бар. Ага дагы катталып, диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдонуп каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Баарыңыздарды терең урматтоо менен Эрнис Кыяз.